Миллион сурду чыгарып саткан Кеңеш акенин жанына келдим, Октябрьский айылына. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Жакында эле ат сүйүүчүлөрүнө белгилүү болсо керек, ушул жерден, ушул Октябрьский айылынан Миллион сур деген ат сатылды 1 635 000гө. Өткөндө Турдукул ажынын ашында Арген палбан акыркы 10 сорунга алып чыккан ат болчу. Ошол аттын ээси дагы бир өспүрүмү бар экен, сатамын дейт. Мына ушул өспүрүмдүн маалыматын сиздерге алып берейин мен. Анда эмесе тайды байкап, ой пикир болсо, каналга жазып, каналга каттала электер катталып, лайктан басып, бөлүшүп, таратып коюңуздар. Анда эмесе мен бул Кеңеш акени токтотуп туруп, бул тайынын маалыматын алып берейин. Кеңеш аке, ассалому алейкум дагы бир жолу. Алейкум ассалам. Миллион сурду чыгарып саткан саяпкер менен колуңга көрүшүп калалы. Биринчиден, кандай, жакшысызбы, ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы. Тарбиялап атасызбы өспүрүмдөрдү? Жакшы экен. Бул тайыңыздан мурун эле мен Миллион сурду сурайын. Канча жыл, сизге качан келген, канча убактыңыз, кантип тарбияладыңыз? Мен 1,5 жыл тарбияладым. Тарбиялап, ушинтип алып сатып иш кылам. Өзү мурдатан эле, интернет жок маалында деле жылда бирден, экиден ат алып, тарбиялап сатам жакшы пулдаргачы. Анан ушундан былтыр алгам, былтыр тайында. Жазга 3 жаш болот. Анан жакшы ат нуругу дегенден алгам. Тарбиялап чыгарайын дедим эле, азыр кичине акча керек болуп калып, ошо жакшылыктарга саттым да. Иш кылып аттым. Ушунтип номерин коем, мен өзүм дабатка кетип аттым эле. Бүгүн дабатка чыгып кетесиз азыр, жума күнү. Жакшы экен, Алла ыраазы болсун. Алла жолунда кызмат кыла бериң анда. Табышты. Азыр кунан, жакшы экен. Буту колу, ден соолугу жакшыбы? Бар, таза. 1-2 айдан бери минип, өзүм тарбиялап атам. Жакшы экен. 1-2 жыл кармаганда буям эле, кудай кааласа, 2 миллиондук ат болот эле. Жакшы экен. Келечеги бар да, көрүнүп эле турат, жакшы. Жакшы экен. Анан боюнун бийиктигине да кызыгат да. 60 плюс да. Плюс, а? 62, 63. Жакшы экен. Анда мен жакындан тартып өтөйүн. Жеп ичкенин да сурап коеюн, Кеңеш аке. Жеп жакшы. Жакшыбы? Кароого кандай? Кароого эми жоош жакшы. Жаса жакшы адам караса, кудай кааласа, жакшы болот. Эгесин тапса. Жана Шекен абанын аты дагы ушундай көк, чоң, жоон ат эле, Миллион сурдун атасы. Ооба, чоң болчу. Мен сүрөт Келелери ушундай эле. сүрөтүн да кошуп коеюн. Бул дагы тикчийип, зирек тай экен бирок. Жакшы экен. Мен жакындан тартып өтөйүн анда тайыңызды. Жагы, кулак башы, кабагы. Маңдайынан тартайын. Көкүрөк төшү, туяктары. Туяктары дагы кара экен, э? Арткы туяктары. Тирсектерин көрүңүздөр. Кабырга каршыты. Бели, сор. Кеңеш аке, жогору кичине бастырыңызчы, чаткактарын да тарталы. Болду, алыс кетпей кайра бериң. Ылдыйга чанынан тартып коеюн. Тарбиялайын да. Миллион сурдун ордун бастырайын деп аткан экенсиз да. Жакшы экен, бирок Миллион сур дагы жакшы ат өтө. Жакшы экен, Кеңеш аке. Кунандын баасы канча эми? Баасын эми жакын эле айтам. 3,5 миң деп. 3,5 миң. Жакшы экен. Мына айылда деле берип атышат эми. Кимге насип кылса. Буга чейин тарбиясы жакшы болдубу? Ооба, 1-2 айдан бери тынбай эле минип аракет кылып атам. Эми мындан аркы ээсинен барса, ал дагы такшалтып. Ооба, жакшы адамга барып тарбиялаган жакшы болсо, кудай кааласа, баягы эле 2 миллион кудай кааласа. Жүгөн дагы өзү Миллион сурдук окшойт. Ошонук. Мунуну көрдүм эле. Ошонук. Жакшы экен.